Урматтуу мусулман бир тууганым, талак бүгүн көбөйдү. Эмнеге? Арзыбаган бир кемчиликти кечирүү жок. Бирөөдүн айыбын бирөө жашыруу жок. Талак көбөйдү, Кудайдан коркпогон эркектер пайда болгондо. Талак көбөйдү, Кудайдан коркпогон аялдар көбөйгөндө. Талак көбөйдү, урматтуу мусулман бир тууган. Салихат, канитат, салих, Кудайдан корккон, намаз окуган, орозосун кармаган, намысын сактабастан көгүлтүр экран менен өзүнчө соцсеттен чыкпаган аялдар көбөйгөн кезде. Талак көбөйдү качан? Аял тилим бар деп тилин тиштей албайт. Оозуна келген оттойт. Тилини кое берди баардык нерсеге. Каалаганда үйдөн чыгат, каалаганда келет. Каалаган жерге барат, каалаган кийимди кийет. Каалаган жерге кирип, каалаган менен бийлейт. Каалаган базарына барат. Күйөөдөн уруксат жок. Күйөөдүн укугун, өзүнүн мойнундагы милдетин аткарбайт. Талак бүгүн көбөйдү, урматтуу мусулман бир тууган. Кээде кайната, кайнене жаш үйлөнгөндөрдүн ар бир кичик болбогон нерсеге аралаша берет. Жакшы багыт берип, насаат айткан ордуна жаңы үй бүлөгө ар бир нерсеге киришет. Акырында эмне болуп атат? Талак. Урматтуу мусулман бир тууган, талак бүгүн көбөйүп баратат. Эмне үчүн? Байлар каалаганда үйлөнүп, каалаган күнү кое берет.